Ассаламу алейкум мекендештер, сиздер менен Сираж Адилов, Москва шаарынан. Буга чейин бир канча каналдардан өзүм туура так юридический маалыматтарды эл менен бөлүшүп келатканмын. Бүгүнкү күндөн баштап, урматтуу мекендештер, өзүм жеке каналым ачылды. Ушул каналга катталып, колокольчикти басып коюңуздарды сунуштайбыз. Согуш майданына айланган шаарларды кыргыз мигранттары кантип түптөп жатат? Украина жана Россия Федерациясынын согушунан мигранттар кандай жабыр тартып атат жана кандай тиешеси бар? Калың элди кыйшайткан регистрация маселеси кандай болот жана эмне үчүн чечилбей жатат? Азыркы учурда регистрация маселеси жана башка согуштун айынан пайда болгон кыйынчылыктарды чечүүнүн кандай жолу бар деген темаларда бүгүн сөз кылып кетебиз. Андыктан каналга катталып, колокольчикти басып, видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Өзүңүздөр билгендей эле 2014-жылдан баштап Украина мамлекетинде Донецк жана Луганск облустарында согуш болуп келе жатат. Ага карата чоң ири шаарлардын баары кулап талкаланып кетти. 2022-жылы Россия Федерациясы специальный военный операцияга катышып, азыркы учурда ошонун жыйынтыгы менен дагы эле уланып атат. Ошонун жыйынтыгы менен Луганск, Донецк, Запорожье жана Херсон областары Россиянын курамына өттү. Хочу, чтобы меня услышали киевские власти и их реальные хозяева на Западе, чтобы это запомнили все. Люди, живущие в Луганске, Донецке, Херсоне и Запорожье, становятся нашими гражданами навсегда. Россия Федерациясынын милдетинде ошол кулаган шаарларды кайра калыбына келтирүү. Ага карата биздин кыргыз мигранттары дагы Москва жергесинде, Санкт-Петербург жана башка облустарда жашаган мигранттары ошол кулаган шаарларды кайра жандандырууга жумушчу катары тартылууда. Ага карата биздин мекендешибиз 3 айлык контракт менен Луганск шаарына барып, анан Мариуполь шаарына барып туруп, ошол жерде эмгектенип келиптир контракт боюнча. Ошонун голосовойуну угуп койсок. Ошол Мариуполь шаарына барып иштеп келдик. Москвада жумуш жок болгондо байланыштуу Мариупольга барып, күнүнө 5000ден иштеп төрөп беребиз деп айтышкан. Мариупольга барганда Мариуполь шаары вообще жок калыптыр. Адам аз, адамдын баары коркуп калган. 3 ай бою иштеп, бирок тамак жагынан кыйналган жокпуз. Мен жолго дагы 5 кыргыз барып иштеп келдик. Россия Федерациясы менен Украинанын согушунун мигранттарга, кыргыз мигранттарына кандай тиешеси бар? Урматтуу мекендештер, түзмө-түз тиешеси бар. Анткени кыргыз мигранттары 1 миллиондон көп кыргыз мигранттары эмгектенет. Өзбек мигранттары 2 миллиондон ашат жана тажик мигранттары да бар. Алар, орусча айтканда, как ни крути, является членом общества. Ошондуктан, урматтуу мекендештер, азыркы учурда кыргыз мигранттары көпчүлүк учурда стройкада иштеп келип атышат. Көпчүлүк мастерлер ошол кыргыз, өзбек, тажиктер болуп эсептелинет. Строительный компанияларга. Ошого карата азыр чоң шаарлар кулап талкаланып жок болуп кеткен. Алардын кайра калыбына келтирүү үчүн аябай рабочий сила керек болот. Мен ойлойм, жакын арада эгерде согуштун кайсыл бир деңгээлде Россия тарапка же болбосо Украина тарапка чечилбесин, ошол шаарлар кайрадан качандыр бир күн калыбына келтирилет. Мен ойлойм, чоң акчалар менен кыргыз мигранттарын дагы азыркы учурдан баштап эле ошол жака заманчивый предложение менен ошол шаарларды кайра калыбына келтирүүгө чакырып атат, урматтуу мекендештер. Айта кетчү нерсе, бул согуш бүгүн бар, эртең жок демекчи. Согуштун планын эч ким билбейт. Владимир Путин өзү айткандай, война покажет. Ошондуктан, урматтуу мекендештер, кайсыр бир шаарга канчалык бир деңгээлде акчаны предлагать этип чакырып атса дагы, өзүңүздөр ошол нерсени ойлоңуздар. Анткени бүгүн кандай жака согуш болбойт, же биз жакабы, же Украина тарапкабы, аны эч ким айта албайт мекендештер. Ошондуктан согуш кандай жака чечилсе дагы бул мигранттарга тиешеси бар. Калың элди кыйшайткан регистрация маселеси боюнча бир топ сөздөрдү айтып келаткам башка каналдардан, өзүмдүн жеке каналымдан дагы бир жолу айтып кетейин. Эмне үчүн регистрация маселеси чечилбей жатат? Өзүңүздөр билгендей эле, Кыргыз Республикасы таможенный союзга киргенден кийин биздин регистрацияларыбыз орустардын жаранындай эле ошол жашаган жериңиздерге временный регистрацияга туруп, ошонун негизинде жумушка орношууга мүмкүнчүлүк болгон. Патентный система алынып салынган. Ал биздин мекендештерге карата бул Алмазбек Атамбаевдин жардамы болуп эсептелинет, өзүңүздөр билесиздер. Бирок ал мыйзам толугу менен иштебей, кыргыз мекендештер ортомчулар аркылуу өзүбүз жашаган жерге регистрация кылбай, ортомчулар аркылуу юридический адрестеги регистрация кылып келгенбиз. Бирок, урматтуу мекендештер, бул маселе илгертен чечилбеген маселе. Азыркы күндө
чечилип калат деп ойлобойм. Анткени орустардын өздөрүнүн азыр тышкы саясатында, ички саясатында бир канча көйгөйлөр бар. Орусчалап айтканда не до нас. Ошондуктан урматтуу мекендештер, ага карабастан бир канча жеңилдиктер пайда болуп жатат. Көп болбосо дагы аз болсун дегендей. Азыр 2023 жылдан баштап онлайн регистрация пайда болгон, урматтуу мекендештер. Госуслугу предложениядан эле онлайн үйдүн ээси сиздин барууңуз шарт эмес. Онлайн түрдө регистрация кылып койсо болот. Анын үлгүлөрүн биз сиздерге мурдакы чагырылыштардан айтып кеткенбиз. Дагы бир жолу бул жерге көрсөтүп коелу кандай түрдө болот. Мунун кандай бизге жардамы бар? Урматтуу мекендештер, өзүңүздөр билгендей эле, мурдакы жашоого караганда азыркы жашоо кыргыздардын абалы өтө жакшырып баратат. 10 жыл, 15 жыл мурда кыргыздар бир квартирада 20-30 адам болуп жашаса, өзүңүздөр билгендей, азыркы учурда кыргыздардын айлык маянасы, жашоо шарты 4 адам болуп же болбосо бир семья, эки семья биригип квартира снимать эткенге мүмкүнчүлүк пайда болуп атат. Ошондуктан мисалы 4 адамга 40 000 рубльге квартира снимать этсеңиздер, ар бир адамга 10 000 рубльден туура келет. Же 6 адам боло турган болсоңуздар, 7 000, 8 000 рубльден туура келет, урматтуу мекендештер. Шарт жакшы болгону менен квартира снимать эткенде деле регистрацияга үйдүн ээлери квартирага койбой аткан учурлар көп болуп атат. Ошол жерде үйдүн ээлерине так мыйзам түрүндө маалыматты жеткирип коюңузду дагы сунуштайбыз. Үйдүн ээлери көпчүлүк учурда регистрация коюп атканда, регистрация койгон адам үчүн налог төлөймүн деп же болбосо коммунальный услугалар көбөйөт деп коюшпайт да. Ал фактылар жалган, урматтуу мекендештер. Временный регистрация коюлганда үйгө болгон налог көбөйбөйт жана коммунальный услугалардын баасы көтөрүлбөйт, урматтуу мекендештер. Анан жалкоолук кылып сиздер менен МФЦга барбайм деп айта турган болсо, анда жаңы кирген мыйзамды көрсөтүп коюңуздар. Үйдүн ээси сөзсүз түрдө сиздер менен МФЦга барып убактын коротуштун кереги жок. Тиешелүү сиздердин документтериңиздер менен эле үйдө отуруп онлайн регистрация жасап койсо болот, урматтуу мекендештер. Мен ойлойм, бул маалымат дагы көпчүлүгүбүзгө жагымдуу келет жана бир канча көйгөйлөрүбүздү чечет. Урматтуу мекендештер, ушуну менен бүгүнкү кыскача видео аяктады. Колдоп, комментарийлар жазып коюңуздар. Эгерде Москва шаарында Россия мамлекети боюнча орустардын, Россия Федерациясынын мыйзамдары боюнча кандайдыр бир суроолоруңуздар боло турган болсо, анда комментарийга калтырып коюңуздар. Комментарийдагы маанилүү суроолорду топтоп, кийинки чыгарылышка жооп бергенге сөз берем, урматтуу мекендештер. Видеону башка группалар менен бөлүшүп, лайк басып, комментарий жазып, подписаться, колокольчик кнопкасын басканды унутпаңыздар. Сиздер менен Сираж Адилов болду. Сак саламат болуңуздар.